саламатсыздарбы бүгүнкү сабагыбыз курсубуздун аты кыргыз адабиятынын абалы деп аталат кыргыз адабияты дегенде мұның ичинде сөзсіз элдик оозэки шығармашылық жана профессионалдық адабият бар элдик озэки чығармачылық дегенде біз эмнени түшүнөбүз сіздерге суроо элдик оозэки чығармачылық дегенде сіздер эсиңиздерге эмнелер түшөт кайсыл чыгармалар түшөт суроону сиздерге кайсы адистиктин өкүлдөрү болсоңуздар да эркин бере берсем болот анткени адабияттан эч кимибиз кыйгап өтө албайбыз кыйгап өтө алган эмеспиз төрөлгөн кезден баштап бешик ырларын угуп чоңойгонбуз андан кийин ыр жаттаганбыз бала бакчадан мектептен чыгармаларды окуганбыз көркөм чыгармаларды э ошон үчүн сиздер деген укуктануучу болосуздарбы медик болосуздарбы биолог химик айырмасы жоқ. адабиятка баарыңыздардын тиешеңиздер бар ошон үчүн мен суроо бере берсем болот элдик оозеки чыгармачылык дегенде сиздер эмне чыгармаларды түшін өстір. муундан муунга ооз эки түрүндө берилип келаткан чыгармалар э чыгармалар Бұлар деген арғандай, кандай жағынан арғандай, ар кандай мазмуну манас үчілтігінен баштап біздегі ондығын генже эпостар, андан шықары сіздер айтып санаторлары санат арманырлары, сүйүү деп Біз адабиятта білеміз, бірнеше жанрлар бар Эпикалық жанр лирикалық жанр драмалық жанр деп ушул Эпикалық жанр менен лирикалық жанрға кире турган үлгілер, әлді элдик оозки чыгармачылыкта абдан басымдуулук кылат ал эми драманын элементтери сөзсүз ошол чыгармалардын ішінде бар ушу жағынан алғанда біз бүгін эң алғашқы тема қатары, жанагы айтылған курстун ичиндеги ең алғашқы тема қатары адабият жана дүйнө таным деген темада сөз қылалы деп ойлы атам да элдик озеки чыгармачылыктын үлгүлөрүндө элдин дүйнө таанымы қамтылған дүйнө деген эмне Мұның бірнече нече эм бар бірақ мен эң жөнөкөйлөтүп айтканда неме да дүйнө ошол арбер бир этностун э деген дүйнөгө болған көз ошол дүйнөдөгү өзін көрүүсү э жана садохин луре деп антропологтар бар күчтүү ошол антропологтарда элдик дүйнө элеси өзүн өзү таануу деген бір түшүнүктөр бар да ушул жагынан алганда мисалы ушул дүйнө дегенге бир аз токтолуп кетели да биз кыргыздар өзүбүздү могул дүйнөдө ааламда кандай көрөбүз мисалы да мисалы финдер финдерде да. өздөрүн ааламда жалгыз көрүшөт да жалгыз көрүшөт алар деген мисалы ууга чыгабы балык кармоого чыгабы аңчылыкка чыгабы каяка барса дагы жалгыздап эле кете беришет жалгыз эле отуруп алып эле тиги неме кайрмак салып отура бериши мүмкүн жалгыз эле ууга чыга берет жалгыз эле үй кура берет аларда карагай немелер жетиштүү э жыгач таш а бизде кыргыздарда ошону тескерисинче да ошону тескерисинче бизде моундай уруулук нерсе көп калыптанып калган э Ең әлі жөнөкөй айтканда мисалы биз бир мейманчылап баратсак бир жақа, эч убакта жалғыз барбайбыз э сөзсіз бір екі кишини ээчитип алабыз Жүрсің, мені, -мені маркесін, тіқады, топ -топ өз менен барып келсең тияка деп сөз бирөөнү ээрчитип алабыз топ менен жүрөбүз анан бізде деген жанағы ашар деген түшүнүк бар э мисалы кайсы бир ишти біз өз өзүбүз эле кыймылдай Туған урук чогулуп келіп қалады, тили тең туштар келіп қалады, калат ашар деп үй атса деген бір устунун көтеріп тиги қызматтарды бир кызматтарды кылып ийишет деген түшінік бар е білесіздер қырғыздың түшүнүгүндө деген түшінік бар е неме ә кимдир бирөөдө жамандык жакшылык болсо акча иретинде чогултуп же мал иретинде кылып бир кошумча берип а ошол нерсе кайра кайтарылып келе турган нерсе биз дүйнөдө кыргыздар өзүбүздү деген жалгыз эмес көбүнчө моундай топтообуз менен көрөбүз да уруучулдук нерсе бизде абдан деген өнүккөн жада қалса бүгін саясатта да баягы тамашалап емес пе бі? Біздеген деген баяғы эле баягы неменин деңгээлинде кокту колоттун деңгээлинде калыптырбыз депчи жанагы партия партия болуп тиги ә, неме шайлоо учурларында ушул саясатта дагы коомдо да көп нерселерде биздин ушул дүйнө таанымыбыз аябай деген көрүнүп калат да келгенде адабиятта ұшыл манас үшілтіге баштыған баштаган барында баарында элдин дүйнө элеси камтылып отырғанда. отурган да элдик оозэки чыгармачылык элдик дегенде биз билебиз кыргыз калкы сандаган кылымдарды карыткан тарыхый жолунда кыргындуу согуштарды башынан кечирип кырылып жоюлду эчен ирет ырайымсыз баскынчылардын талоонуна түшүп байлыгынан да бийлигинен да ажырады э бирок ошол татаал машакаттуу турмуш жолунда ак калпагынын төбөсүн дайыма көргөзүп өзүнүн эң кымбат нерсесин тилин жоготкон жок тилин жоготкон жок аны байытып өнүктүрүп өстүрүп муундан муунга асыл мурас катары өткөрүп келди дүйнөгө манас сындуу теңдешсиз чыгарманы эр төштүк эр табылды курманбек жаныш байыш кожо жаш олжобай менен кишимжан сарын бөкөй жаңыл мырза акмөөр сыяктуу ондогон кенже эпостарды берді. э өзүңүздөр элестетип манас эпосу бұл дүйнеді теңдешсиз шығарма. Мұның жетіміштей варианты бар манас эпосунун жетіміштей варианты бар улуттук илимдер академиясында А, ал варианттардың көбү жарык көрө элек иретинде азырынча сакталып турат четинен басып атышат а так эң эле көлөмдүүсү бул саякбай каралаевдин манасы элүү миңден ашык саптан тураарын билесиздер э ә? ошого салыштырмалуу анан деген берки эпостор кенже эпос катары айтылып атат да мен илимдер академиясында эки миң биринчи жылдары иштеп аткан кезде алматыда аль ә... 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 фараби университетинде бир конференция өткөрүшкөн козу көрпөш баян сулуу чыгармасынын казактардын канча жылдык юбилейиде укмуш бир дүңгүрөтүп күн. ал мындай көлөмдүк жагынан алганда биздин могу сарын жебекөй жаңыл мырза сыяктуу абдан чакан чыгарма да бирок казактар үчүн бул абдан чоң жетишкендик бир чоң байлык катары эсептелет да а бизде болсо баягы манасыбыз турган үчүн башка чыгармаларга анчейин маани деле бербейбиз а манаска келгенде бул абдан узак сөз муну билесиздер муну таптакыр өзүнчө сөз кылыш керек кенен убакыт керек манас деген аябай көп деген изилдөөлөрдү талап кылат изилдөөлөр жүрүп атат биздин залкар жазуучубуз чыңгыз айтматов манас кыргыз рухунун туу чокусу деп айткан э кыргыз рухунун туу чокусу биздин руханий нерселерибиздин баарынын жыйындысы ошонун ичинен эң туу чокусу ошол эле учурда манас кыргыз элинин энциклопедиясы деп айтабыз э ә. энциклопедия иретинде эмне үчүн айтылат мисалы анын ичинде табияттаануу биология химия медицина этнография спорт юриспруденция кайсыл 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 тармактын болбосун ә, неме түшүнүктөрү бар ичинде кайсыл адистиктин өкүлү болбосун манастан өзүнө тиешелүү нерселерди таап алат да биздеги коомдогу бүгүн эмне нерселер болсо бир кем кетик катары жетишпеген нерселер катары бир нерселер көзүбүзгө урунса ошонун баарын манастан издесек анын жообу чыгат да манастан чыгат ага биз кайрылбайбыз анан жантан айтып атабыз кыргыздар деген уручулук коомдо көбүнчө жашады ар кайсы кокту болот ойгырда жашады жайкысын жайлоодо кышкысын деген кыштоодо деп э ушундай кылды бирок кызык жери Қырғыздар ушундай чачқын, чачыранды жашап бири биримнен кабары жок ушундай жашаса дагы ойлору абдан системалы экен да ушул чыгармалардан абдан көрүнөт ушундай ырааттуу анан ушундай системалуу мисалы ушул манас үигнен тышкары жантан бері ондогон кенже эпосторду санадық. э ошолордун бири эр төштүк да кайсыл учурда эки жерден манас менен эр төштүк туура көкөтөйдүн ашында э көкөтөйдүн ашында көкөтөйдүн уулу бокмурун дүйнөнүнт төрт тарабынан деген элдерди ар кайсы маданияттын өкүлдөрүн чакырып деген чоң аш берип атат анан ошол жерден калмактын жолой ханына каршы жөө күрөшкө чыга турган киши табылбай атат э манастын өзүнө кайрылышат өзүнө айтканда ал айтат мен мындай жөө жоқ жок элем эр сайыш болсо чыгат элем дейт дагы башкаларга башкаларга анан манас өзү келип төштүккө кайрылат э төштүк аба жолойго каршы чыгып берсеңиз дегенде эр төштүк эмне деп айтат жер алдына түшкөнүм жети жылча болды эле жер үстүнө чыкканым жети күнчө болду эле этим болду көк жашык каным калды бир кашык деп э ушундай неме чыга албайм дейт э азыр ушундай акыбалдамын дейт ушундай нерсе бар Ошол жерден эртөштүктүн эпостун эң башкы кейипкери менен манас эпосунда кейипкерлер еме беткелешип келишип атат букмурун бул төштүктүн уулу э бул төштүктүн уулу периден төрөлгөн уул анан деген аны деген ушу көкөтөй абам канча жылдан бери баласы жок зарлап жүрдү эле деп жылкылардын четинде э бир эр токумга илип кетишет э анан ошол жерден көкөтөй ата болсо ушу канча жылдан берки зарлаган немемди кудай уккан экен деп сүйүнүп балбактап ыйлап баягы уулду багып алат дагы анан ошол бокмуран деп ат коюп ошол чоңоюп анан кийин атасына жанагындай той берип атат э эки чыгарма эки эпос ушул эки жерден эме кесилишип атат да эки жерден кесилишип атат анан эртөштүк эмнени баяндайт сиздер чыгарма менен таанышсыздар албетте биз могу чыгармаларга мындай обзор иретинде кайрылалы деп атам да эр төштүктөгү элдик дүйнө элеси кандай деге эле дастандын каарманнын ысымы башка эмес дал төштүк аталышы каармандын тагдырынын жер менен тыгыз байланышта экендигин кабарлайт теңирлерге табынышып кыргыздар төбөсү ачык көк урсун төшү түктүү жер урсун деп көк менен жерге ишеним артышкан төштүк сөзүнүн чечмеленишин баамдасак төш анан түк демек төшү түк Бұл илгерки түшүнүк бойынша жер демек біздің каармандын тағдыры жер ері шарқақ, қамыр, жұмыр. жумур үсті менен ошол эле мезгилде жердин алды менен жердин өзі күчтүү балбан бул аға ага эч ким эч Ел қарманына, эл каарманына жаңкыдай менен сапаттарын кошо белгілеп атады аны менен гана чектеп қойған жоқ, ағадағы ер деген түшінікті кошуп отады. демек елдік қарман айрым учурларда жерден дагы бір немелерін немелерин көргөзөт да өзгөчөлүктөрүн көргөзөт анын күчтүүлүгү ар түркүн окуялар арқылы бекемделет ал жер үстіндегі тұрмышты қандай жай жайына келтірсе, баяғы бір ападан оқып калат бе, сен елдің балдарын деген уруп сокконду кой өзүңдүн тентип кеткен тогуз агаңды таап алчы деп анан ошого ызааланып анан деген ата энесине айтып анан тогуз агасын издеп чыгат да аларды таап үйлөнтүп жайлантып ушул жер үстүндөгү турмушту кандай жай жайына келтирсе жер алдындагы башаламандыкты тартипке салып ак күчтөрдүн кара күчтөрдү жеңүүсүн баягы жалгыз көздүү желмогуз желмогуз кемпирдин уулу кара дөөнү чоюн алыпты өлтүргөнү ушул нерселерди камсыз кылат да жер алды менен жер үстіне бейлік қылады. эпоста қайып дүйнө деп айтылады, анын баары өзүнчө сөз да анан ушул жагынан алганда эл деген чыгарманы жөн эле жаратып койбоптур жада калса ошол аталыш чыгарманын аталышына да абдан көп ойлорду сиңирип ар бир нерседе бир подтекст бар символ бар кандайдыр бір кодтор бар манаста кодтор катмар катмар болуп турат ошол эле сыяктуу кенже эпостордо дагы ушул жерге байланыштуу ошондогу башкы каармандын тагдыры жерге байланыштуу экендигин чыгарманын аталышынын өзүндө дагы ушундай мындай аян кылып кетишкен да анан эр төштүктө бул бир чети баатырлык эпос катары эсептелет баатырлык эпос катары эсептелет анан деген бул деген элдин эң алгачкы примитивдүү түшүнүктөрү э эпосту эске салсаңыздар төштүктүн жаны өгөөдө болот э анан деген желмогуз кемпир деген ошол төштүк ага керек болуп ал өгөөнү елемандан, төштүктүн өзүнүн атасынан өгөөнү алат анан неме өгөнү алып алып качып жөнөйт аны билип қалған төштүк қуалап, анан жер алдына түшүп кетип анан жердин алдындагы окуялар жүрүп атат да а жердин алдында да ак күчтөр кара күчтөр деп анан бул жана бизде адабияттаныда түшүнүктөр бар деги эле неме фольклор фольклористикада а, анимизм фетишизм деп жансыз нерселерге ишенүү жандыктар дагы сүйлөйт алар дагы адам сыяктуу ой жүгүртөт деген сыяктуу нерселерге ишенүү а ушул элдин эң байыркы түшүнүктөрүнүн баары ушул эр төштүк эпосунда чагылган да ушундай чагылган мисалы адам менен жаратылыштын деген жакындыгы төштүк деген жер алдында кандай гана моундай орусча айтканда приключенияларга туш болбосун баардык учурда деген же аюу жардам берет сага жардам керек болгондо менин могул мурутумду деген неметип күйгүзүп койсоң деп не жолборс аюу жардам берет неме кумурскалар жардам берет иши кылып деген алыпкара куш жардам берет алп кара куштун жардамы менен жердин үстүнө чыгып атат бул жагынан элдин эң алгачкы примитивдүү түшүнүктөрү ушул деген жандуу жансыз нерселерге ишенүү адам менен жаратылыш мамилеси ушул сыяктуу нерселер чыгармада абдан деген көп жеринде символикалуу анан жана жер тыңшаар мамыт деп э бир нече мамыттардын аталышын эметип атат ар биринин өздөрүнүн функциялары бар чыгармадагы абдан чоң ордулары бар бул жагынан алганда дагы биз деген азыр чет өлкөлүк тасмаларды көрүп алып аябай таң калабыз да э аябай таң калабыз көрсө дүйнө турбайбы деп биз азыр эч деген ну погодины көрбөйбүз туурабы андан башка жөнөкөй мультфильмдерди көрбөйбүз чет өлкөлүк мультфильмдерди көрүп ошондогу күчтөргө деген баам салабыз а ушул нерселер биздин кыргыз маданиятында кыргыз адабиятында мурдатан эле болуп келген да элдин дүйнө таанымында эл дүйнөнү деген мындай неме абдан кенен көргөн да өзүнүн тегеретесин эле эмес деги эле дүйнөнү ааламды аябай кенен көргөн а ошол нерселер чыгармаларда көрүнүп атат биздин түшүнүгүбүздө могу эр төштүктөн кийинки жаралган эпос бул кожо жаш болушу мүмкүн да кожо жаш болушу мүмкүн анткени андагы башкы каарман башкы каарман аңчылык кылат э бүтүндөй мергенчилик кылат бүтүндөй урууну багат адам менен жаратылыш маселеси деген абдан күчтүү берилген анткени биз илгери жаратылыш менен абдан камыр жумур болчубуз азыр эле алыстап кеттик азыр деген кыш кантип келип қайра кантип ұзап, жазғы қантып келіп, жай қантып келген, байқабай калып атабыз да Біз деги жаратылышты көрбөйбүз азырчы а бир кезде қамыр жумур болчу э адам менен жаратылыш қамыр жұмыр болчу Қожожашта жашта ошол нәрсе неме Сюжетінен анан сюжетинен жаратылышқа билебиз да жаратылышка ашыкча кыянатчылык трагедиясын жаратышы э ошонун негизинде ал өзү аягында кырсыктады да анан бул эпосту кайрылганыбызда деле биз өтө тереңдеп кирбей эле коелу болбосо абдан көп проблемалар бар да кыргыз эпосунун поэтикасы адам жаратылыштын өкүлү байыркы жана азыркы түшүнүктөр адам пенде айбан адам деген качан пендечиликке абдан батып кеткен учурда бул уже аягында айбанчылыкка барып баштайт э мисалы жанагы жерде деле ошо алабашты өлтүрбө деп э суречки жалдырап атат э балдарымды бүт кырып бүттүң тукумубуз калган жок жок дегенде ала башты өлтүрбө деп неметип атат кожо жашаны уккан жок кожо жашаны уккан жок бул деген абдан чоң неме болуп атат да кайра өзүнө деген аскада асылып калышын шарттап атат да асылып калышын шарттап атат анан кожо жашты да кийин профессионалдык адабиятта кайра иштеп чыккан версиялар бар мисалы кубатбек жусубалиевдин кожо жашы бар Ә, дагы башка чыгармалары бар ошол версиялардын биринде кожожаш ә, неме өзүнүн уулун атып алган бир сюжет кирип кеткен да ушундай сюжет бар да мунун өзү эмнени айтат ал дагы ошо жаратылышка ашыкча деген терс мамиле кылсаң өзүңдүн тукумуңду қырған менен барабар деп э бул жанагы карагул ботомдо деген қарағыл өзүнүн тиги уулун атып емес пе эликтин чаарчыгы депші а ошондогу деген түшүнүктөрдү кожо жаш чыгармасында персоналдык адабиятта киргизип ийген мисалдар бар да анан бул жерде дагы чыгарманын аталышына башкы кейипкердин ысымынын аталышына көңүл бурсак алардын анын семантикасына көңүл бурсак мында дагы кожо деген бул ээ деген мааниде э кожо кожоюн жаш кожоюн эмненин кожоюну бул жаратылыштын кожоюну деген мааниде ел ушундай иретте берип атат да бул деген жаратылыштын кожоюну деген қожойындық кылуунун да көрсө чеги бар экен өтө ашыкча кетип калганда жанагындай бүтөт э неме тагдыр жанагындай бүтүп анан дүйнөлүк маданияттын контекстинде кожо идеологиясы кандай бул деле барып келип эле адам жаратылыш маселеси э бул бүгүнкү күндө абдан деген орчундуу маселелердин бири э адам жаратылыш маселеси орчундуу маселе эпосторду ирети менен караганда кедей деген эпос бар бул манаста дагы башка эпостордо дагы ар бир эпосто элдин дүйнө таанымы чагылдырылган ой кыялы чагылдырылган а кедей кан адилет хан жөнүндөгү элдик эңсөө десек болот э адилет хан жөнүндө элдик эңсөө мен деген ушу үч күндүк өмүрүм калды эле ушу бир хан тактысына отуруп анан өлсөм арманым болбойт эле деп кедей бала э кедей деген акылдуулук кылып эшенди ортого салып хандын тактысына отуруп хандын казынасындагы алтындын баарын элге чачып мындай ушундай берешендик кылып ошентип атат а бул элдин ушул кыялындагы нерсе да элдик дүйнө тааным кедей кан эпосунда дагы орун алды деген менен мында башка эпостордогыдай элдик да каада салт үрп адат ишенимдер анчейин байкалбайт ал тургай окуя кыргыз жеринде эмес түркмөнстанда болгондой кыргыз дүйнөсүнөн оолак жерде өнүккөндөй таасир калтырат каармандардын атын өзгөртүп башка элге тиешелүү ысымдар берилсе чыгарманы каалаган башка бир элдин чыгармасы экенине ишенүүгө болот чыгарманын дал ушул тырмакчадагы бөтөндүгү аны башка элдерде да вариацияланып айтылган корағылы күнтуғмуш сыяктуу чыгармалар менен үндөштүрөт эмнеси болсо дагы эл бір мезгілде адилет ханды қиялданып, сюжеті, образдар системасы өнігіші, әтіргай, кульминациясы, жаратқаны, тарқындағы бір мен, а кульминациясы өзгөчө чыгарма жаратканы кыргыз адабиятынын тарыхындагы бир чоң ийгилик мен мындай деп айтып атканымдын себебі, мисалы қожа жаш канча тилге которулбасын англис тилге которобузбу же дагы канча тилдерге которбойлу э француз орус кайсы тилге которуп кайсы элдин чыгармасы экени айтылбаса дагы ичиндеги салт санаа үрп атат биздин түшүнүктөр аркылуу ал баары бир кыргыздын чыгармасы экенин байкатып турат анан бул айырмачылыгы ошол эпостордон кедей канда мындай ушундай бир кыргыздык нерсе анчейин байкалбайт бирок баары бир биздин элдики башка элдерде ушундай вариациялар бар жанагындай аталыштагычы анан кайра өйдө кыла турсаңыз кедей канга э анан бұл жерде немен айтсақ айтсак болот макьевили конфуций дегендердің бір философиялық ойлору менен дал келген жерлер бар кедейкандачы конфуций айтат падыша падыша бойынша, бұқара-бұқара бойынша қалышы керек дейді. Конфуцийдің ойы, чығыштың ойы. ушундай экен да эми чыгыштын да а ханбы бекпи же адамбы бир нерсеге жетиш үчүн өзүнүн жолундагы нерселердин барын тебелеп өтүп кете берсе болот дейт Бір бир максатка жетиш үчүн жолдогу нерселерди тебелеп кете бергенге болот деп бул деген макиявилли де. деген философтунм пикири да анан тигил ойда да бул ой дагы эпосуна дал келет да экөө дал келет анан муну деген ичинен мындай текстологиялык нерсе кылып карашыбыз керек болчу ага азыр убактыбыз болбойт кийинки эпостордун бири бул жоокердик заманды чагылдырган эпостор жоокердик заман бул элдин басып өткөн жолу муну билебиз курманбек эртабылды жаныш байыш деген эпостор бар да адатта элдик баатыр болчу наристе бир үй бүлөнүн жалгызы болот ушул ушундай бир мыйзам ченем бар да биздин эпостордо мисалы манас жалгыз уул э манас жалгыз уул төштүк деген өзүнүн тогуз агасы бар болгон менен бир башкача контекстте карылат бир жалгыз сыяктуу өзү ошол он бир туугандын ичинен өзү да суурулуп чыгып э мындай жалгыз катары көрүнөт анан манас да семетей да сейтек да бир энеден жалгыз болушкан эгерде жашты элдик баатыр деп атоого негиз болсо ал дагы бир үй бүлөнүн а бүтүндөй түтүндүн уруунун жалгыз карманаары болчу келіп келіп, жігіт күтіп күтіп, тұрған менен жан дүйнөлөрү жан алар жалғыз бойдон дүйнөдөн ұзашады. Қара қара күчтүн ээси кылып баатыр кылып эл өз қармандарын жөн ғана идеализациялай бербейт алар өмірлік жарларының кенешіне мұқтаж керек учурда өз турмуш жолында мұқты, атка дагы зарылышат манасты манас кылып чыкчырылткан анын аккуласы болсо төштүктүн жан сырдашы чал куйрук болгон шырдакбектин боз жорго деп кээ биринин кылымдап даңкы калды кыргызда ат адамга катарлаш эң негизги орунду ээлеп келген курманбекте алгачкы жоокердик ийгиликтерин коштоп баатырдын даңазасын арттырып турган дагы ат э билесиздер э курманбек деген Ошо атасы деген атты бербей қойып э телторуну бербей қойып ошондон улам жоодон жеңилип калып э анан кызык жери ушул эпостордун баардыгында дагы бир ә... немеде тырмакчада мыйзам бар сыяктуу да эпостордун көбүндө ата бала маселеси дайыма чагылдырылат да манас Қақып менен манастын ортосундагы келишпестик же болбосо тейитбек менен курманбектин ортосундагы келишпестик эмнегедир ата бала мәселесі дайыма көтеріледі ата бала мәселесі көтеріледі анан мен деген бір учурда e, неме аялдар поэзиясын иликтегем да анан ошол темама байланыштуу ушу эпостордон эне менен кыздын ортосундагы же ушундай сыяктуу дагы бир сюжеттерди издесем эч кандай учураган жок бул көбүнчө жанагы элдик жөө жомоктордо же болбосо керемет жомоктордо өгөй эне менен кыздын келишпестиги ушундай сыяктуу эле нерселер болбосо Қырғыздар ағанша маңи маани екен қырғыздар а кыргыздар уулга өзгөчө маани бергени манас эпосунда дагы бар манас эпосунда дагы биз жана жогоруда неметип кетти бакай атанын деген кимге айтқаны бар тиги жакыпкачы тиги сен кейбе депчи уул деген бұл неме үчүн эл үчүн төрөлөт кейибе жакып жөнү жок кейиген адам оңобу ушу сенин кейишиң жакшы болобу ажалы жеткен өлбөйбү алданым башка чийгенин чиркин бул баш көрбөйбү эселек жакып не дейсиң эркек балаң шок болсун шок болбосо ал бала туулгуча жок болсун эркек балаң эр болсун эр болбосо ал бала туулбай кара жер болсун талаага салган ордо бар кочкудан колго түшүргөн жети жүз тулпар олжо бар олжого бүгүн туналык так 700 тұлпарды тулпарды бөлүп олжо деп вариантында ушундай нерсе барды, да бакай жақып қайтқан сөзі. сөзү өтшірді, манастың учурда манастын бар атасын айтып отады. кокуй ата не өлімден өлүмдөн оң бойын, ажалдан корксом мен ата туубай туна чөгөйүн алтайдағы қапырды қармашчу балбан қапырды, кокуй ата не дейсиң тору учаар берчи минейин тобокел деп бакырып бүгүн ыстандап ураан чакырып кайнап жаткан каапырды каканга чейин сүрөйүн бээжинден чыккан балбанды бак бурчун айдап кирейин өлбөй тирүү жүргөндө не мураска жетейин кырк үйлүү кыргыз журт үчүн курман болуп кетейин депчи анан ушул ушул могу жоокердик турмушту чагылдырган эр табылды жаныш байыш курманбек эпосторунда да ага чейинки манас эпосунда дагы ушул тобокелчилик эл үчүн деген өмүрүн тобокелчиликке салуу эл жер үчүн деген өздөрүнүн деген башын канжыгага сайып деп коет го ушундай немелер бир туруктуу сюжеттер туруктуу түшүнүктөр көз караштар бар да кыргыздар эпосторунун биринде жогоруда көрүп атасыздар неме жер дүйнө аалам жөнүндөгү түшүнүгүн чагылдырып атат эр төштүктө э жандуу жансыз нерселер жөнүндө чагылдырып жатат бир эпосунда адам жаратылыш маселесин чагылдырып атат бир эпосунда ата бала анан деген баатырлык эл жерди коргоо дегенди чагылдырып атат башка бир эпосунда неме мисалы сарын жибекөйдө алар деген ага тууган маселесин чагылдырып атат эл кызык жери ушу жанагы нерсе да ар кайсы кокту колотто жашап атат ар бир эпостун бир нечелеген версиялары бар бирок ортодо өзөк бар башка башка жерде жаралып башка башка айтуучу айтып биздин күнгө жетип атса дагы чыгармаларда ортодо өзөк бар туруктуу сюжет бар матрица бар эме окуялардын ырааттуу өнүгүшү бар да көркөмдүк жагынан башка неме шөкөттөө анан мунлары ар кайсы айтуучуда башка да сарынжы бөкөйгө келсек эл бул чыгарма аркылуу эмне айткысы келип атат ага тууган маселесин көтөрүп атат бул чыгармасында аталаштан алтоо болгончо энелештен экөө болсун деген бир макал бар кыргызда бул макал аталган эпостун мазмунун таамай чагылдырат анткени жамгырчы катуу ооруп төшөктө жаткан кезинде өзүнүн аталаш иниси бөкөйдү чакырып алып өзүнүн жалгыз уулу сарынжини табыштап керез айтат ушуга көз сал ушундай деген ө, неме кудалап койгон кызыбыз бар эле уулума ошол келинчегин алып бер дагы башка керээзин айтат билесиздер кыргызда керез, анан аманат деген нерсени э Бұл деген өмірден узап бараткан адамның ең ақырғы сөзі біз аны каалайбызбы ба ал айтқандай аткарышыбыз керек аманат да ошол сыяктуу азыркыдай деген ә, сотка мотка чөнтөк телефон деген жок илгери деген ә, тэтиги кайсы бир жерге бир нерсени айттырыш керек болсо сөз аркылуу айттырышкан айтып аткан айты адам бир да сөздү ашырбай кемитпей кандай болсо ошондой жеткирчү э бул аманат аманатка шек келтирүү бул мусулманчылыкта да бар жанагы еме парздардын бири э ошого кыянатчылык келтирүү болуп калат да эгерде бир буюм берип жиберип атса ошонун демесин кемитпей э таттуу матуу берип атса бир конфетин жеп ийбей ошол бойдон алып барыш керек э аманат деген керез деген абдан кынтыксыз аткарыла турган нерсе а бул жерде ошол нерсе бузулуп атат жамгырчы деген өзүнүн аталашы иниси сарынжиге айтып атат баласын табыштап атат жамгырчынын көзү өткөндөн кийин сарынжиге кыянатчылык кылып бөкөй тескерисинче деген саринжинин кызым деген мына өзү үйлөнүп алгысы келип атат иши ушундай сыяктуу деген нерселер бар анан деген ушул эпосто башка эпостордон айырмаланып кыргыздын салт санаасы үрп атады абдан көп неме берилген да мисалы бел куда болуу кабар берүү салты күйөөлөп баруу сөөк узатуу өкүрүү куран окутуу ак кийизге салуу кыз күйөөнү көрүштүрүү калың берүү кыз оюн кыз узатуу кошогуу деп ушул нерселердин баары ушул эпосто абдан камыр жумур момундай неме кылып катмар катмар болуп берилген да бул чыгармада кыргыздар ага тууган маселесин негизги немеге алып чыгып атат негизги маселе катары алып чыгып атат ал эми кийинки эпоста бул болсо олжобай менен кишимжан э олжобай менен кишимжан демуну окудуңар беле мында дагы бу кызык жери кыргыздын эпостарында айтылган нерсе макалдарда да кайра кайталанат да же болбосо макалда айтылган нерсе эпостордо кайталанат жанагы сарынжы бөкөйгө аталаштан алтоо болсо да болгончо энелештен экөө болсун деген нерсе дал келип атат анткени эгер жамгырчы менен бөкөй деген аталаш эмес энелеш бир уядан чыккан бир туугандар болсо бири бирине кыянатчылык кылбайт эле деп эл ошондон бери айтып атат да булар деген аталаш болгон үчүн бири бирине моундай кыянатчылык кылып атат деп а бул макалда болсо неме деген бар да жээн эл болбойт желке тонбойт деген макал бар кыргыздачы ошол нерсе могул олжобай менен кишимжандын немесин мазмунун толук неме чагылдырат да анан егер сіздер немені білбесеңіздер, сюжеттан да, өте өте сөз қылу мүмкін емес, анткені мен ойлогом олжобай менен кішім жанда салттық көрүнүштөр мында да абдан жыш берилет анан салтқа жатқан окуялар кайсы салтқа жатпаған окуялар кайсы деп ошол нерселерди талдаганыбыз абдан болмок анан анан бұл шығармада дағы ел деген да". бол, да, қан жол бергі қан аралашууга жол бербөө ушул чыгармасында эл деген аны дагы моундай ачык неметпейт бирок подтекс менен берет бул мисалы кыргызда деген жанагы түшүнүк бар э ә, кимдир бирөөнүкүнө бир жуучулар келип калса же ачуу басар келип калса да үйгө кирген кишиден үйдүн карыясы сурайт кайсы элден болосуңар дейт кайсы элден болосуңар дегендин өзүндө аябай чоң нерсе бар да ошол неме силердин кызыңарды биз алдык деп башын ийип келип аткан кишилер биз менен канчалык жакын алыс жети ата өткөн туугандар өтө элек туугандар эмеспи ошол уруу менен биздин уруунун ортосунда илгерки чабыштар кун куумай деген нерселер жокпу ушул нерселердин баардыгы жанагы кайсыл элден болосуңар деген сөздүн өзүндө турат да а деги эле тиги боз үйгө бир жолоочу өтүп келип отурса деген унчукпай отуруп анан жол болсун баатыр деп койчу э эч кандай каякка баратасың канча күн биздикинде түнөйсүң анан сен кимсиң деп сурашкан эмес жол болсун батыр деп э неме карыялардын бирө сурайт анан тигил өзүнүн нэмесин айтып берет а жанагындай немеге келгенде дагы ачубасар анан мунуга келгенде дагы кайсыл элден болосуңар деп а ошол жанагы инцест кан аралашууга жол бербөө керек деген нерсе бул кийинки түшүнүк кийинки понятие могу наукада э илимде а бирок бул элдин дүйнө таанымында биздин дүйнө таанымыбызда илгери эле болгон да қан аралашуға жол брбеш керек жети ата өтмейін, бала менен қыз үйленбеш керек а бул жерде олжобай деген жээни болуп атат кишимжан таежеси болуп атат тайеке менен жээн таэже менен жээн үйлөнсө болобу болбойбу бул салтка жатабы салтка жатпайбы бул деген генетикалык жактан кандай ушул нерсенин баарын э, бул эпосунда деген моундай неме подтекс менен аябай берет да анан салтка жаткан окуялар салтка жатпаган окуялар дегенде мындай болуптат да кишимжан жалгыз кыз кишимжан жалгыз кыз олжобай ага үйлөнүш үчүн кишимжандын үйүндө жашашы керек башкача айтканда күч күйөө болушу керек кыргыздарда бул дагы абдан неме сөз э күч деген бул жигиттердин намысына тие турган абдан деген неме өз журтун жигиттер таштабашы керек келинчегинин үйүнө барып жашап албашы керек кайын журтунун үйүнө барып жашап албашы керек деген аябай көп деген моундай эрежелер бар ошол негизи күч күйөө болуу бул салтка жатабы же салтка жатпайбы эмне үчүн жатпайт ани башка маданияттарда башкачараак туурабы э көбүнчө деген ата энелер уулдар менен эмес кыздар менен жашайт э кыз күйөөсү менен жашайт а биздин маданиятта ошону тескериси болуп атат а ушул нерсе эмне элестетип көргүлө биздин кыргыздар ар кайсы кокту колотто жашап алып эле аябай философствовать этип дүйнө жөнүндө аалам жөнүндө неме эмне туура эмне туура эмес тиги бизге эмне туура келет эмне туура келбейт ошонун баарын чыгармаларында моминтип эле неметип жүрүп отурушуптур да аябай ыраттуу ушундай таң каласыңар чыгармаларды окусаңар ушундай кыргыздардын ой жүгүртүүсү ушундай системалуу анан ырааттуу да анан бул жерде ушул нерсе бир жагынан ошол салтка жаткан окуя салтка жатпаган окуя деген неме көрүнүштөр бир жагынан жана кан аралашууга жол бербөө анан мен бияка дагы неметкем салт жана махабат салт жана махабат салт анан махабат эки нерсенин ортосунда биз эмнесине тандоо кылышыбыз керек бешик куда деген бар эгер экөө деген экөө тең эки ымыркай тең бала болуп калса достоштурушат эки кыз болуп калса достоштурушат бала кыз болсо үйлөнтөт Ha, қыз болса, башқа бирөөнү орто жолдан жакшы көрүп қалса, бұл салтка каршы нерсе болуп калып тұрау. туурабы шартта қандай болуш керек эле кыздын тандоосу болуш керек бұл бүгінгі көз караш э <oan> сарынжыбекөйдө қандай болчу аяғы деген олжобай менен кишимжандыкы аябай трагедиялуу бүтөт мында деген кишимжандын деген ағасы олжобайды ол экөө качып кеткенде анан кишимжан болса, өзін сайып анан экөө бир жерге көмүлүп ошол жерде эки терек өсүп чыкты деп бизде терек моундай нерселердин баардыгы бир символ, да символ э ә? бул терек деген чыңгыз айтматовдун деген биринчи мугалимде да бар э ә? анда дагы бар ушундай бир символдор да ушул жерде да бар да ә? эгер чыгарманы деген силер бир көңүл буруп карап койсоңор бул азыр деген силерде доступ бар интернетте бар ошону карап койсоңор ичинде аябай көп нерселер катмар катмар болуп жаткан нерселер бар да а жана елдік түшүнүк бұл деген қалай берет қанда канда кала берет окшойт менин уулум бар да бешинчи класста окуйт анан бирдеме айтсам эле елемне дейді, дейт Елемне дейді. дейт анан мен айтам да сен эл менен эмне бар депші. эл менен бар момундай тиги бу ал барып бир елемне дейді эмне Бұл біздеге бул биздеги а бірок, не жанагы қандағы эмне кылабыз кандагы айтады, кичинекей бала азыр эле эмес эки жылдан бери айтады. бирдеме айтсаң эле көчө жок эле дегенде бирдемени кийинип муну кийинип алып бара бер десем эл анан мен айтам эл менен сенин эмне ишиң бар дейм ошентсем ал болсо өзүн элдин ичинде көргүсү келет бул негизги эпостордун бири жаңыл мырза деген неме жыныстык теңдикти көздөгөн элдин кыялы бунту да кыялый бунту бунда деген гендер маселеси бар батыш илиминдеги түшүнүк биздин ушул чыгармада бар жаңыл мырзада инцесс маселеси дагы бар ошол эле учурда бул неме кыздар аял заты эркектер менен тең укуктуу деген нерсени эл деген кыялында көтөрүп чыккан да э ушул нерсе бар жаңыл мырзанын сюжетин силер абдан жакшы билесиңер керек учурда деген жаңыл өзүнүн жана калматайга турмушка чыгып балалуу болуп жай турмуш өткөрүп калган мезгилде бир кайннелердин бири айтат эмеспи э кайлерин бірі айтады жеңе сиздин деген сағындық бір бир өнөрүңүздү бе дегенде макул бір бир тұлп жоқ жоқ деп баш тартат тигилер болбой эле моундай таңуулай бергенде макул мага бір күлүк тулпар алып келгилечи деп анан немени атты алып келгенде аға минет дагы анан качып жөнөйт да өзүнүн деген баласын өңөрүп алышып мынакей балаң қалып қалды десе баласын қарабай қачады анткени ал бала менің елімнің душманынын баласы деп өзінің денінен шыққан баланы өзінің елінен еліне жоготкусу келбей Бұл а бул нерсе эмнени айтат аял заты дагы ушул жигиттер сыяктуу эле э коргоого келгенде намыска келгенде абдан бекемдигин ак мөөр мында дагы жанагы эле инце котулт көтөрүлөт анткени ак менен болоттун бир жакындыгы бар э туугандык жакындыгы бар анан ак да салтка жаткан окуялар бар салттын бузулушу бар ак деген кыз жыргаар жерине ыйлап деген элдик түшүнүк бар анан ошол эле учурда калыңсыз кыз болсо дагы каадасыз кыз болбойт деген бир макал бар э кыргызда калыңсыз кыз болсо да каадасыз кыз болбойт ак мөөр ушу бир кедейдин кызы э ә, бирок деген жана фильмден тасмадан билесиңер ә, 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 Қалың, да э кимге өзүнө эмне калың калыңыңды өзүңбы быччы десе кара малдан мынчаны тигинден мынчаны деп өзү бычып отурат э ә, ушул жагынан алганда неме баары бир ал өз каадасы менен кетиши керек анан мында дагы салттын сакталган жерлери анан салттын бузулган жактары бар абдан неме чыгарма тасмасын көрсөңүздөр болот анан деген немесин чыгармасын окуп койсоңор болот деги эле жанагы биз санап өткөн чыгармалардын көбүнүн кожо жаштын тасмасы бар э билесиңер ак илбиштин тукуму э ошол нерселерди көрсөңөр болот анан элдин дүйнө таанымы могу легендарлык ырчылар деген бар бизде алардын ырларынан дагы Мысалы, ұғызу, ел деген бір нәрсені қандай ұғызғаны, э ә, хандын деген ешкім сөз сөзеп даап айта албай атканда қомыздың күүсү менен угузуп ұлың деп бука ырчы ошону 13 он үчүнчү кылымда анан кет кет бұқа деп ошентип анан кет бұқа деп бул легенда да легенда туу куйругу бир кучак тулпар качты туурунан айрылып шумкар качты айганым деп айханга неме айканга немени уулунун өлгөнүн ким кет бука угузуп атат же болбосо асан кайгыны алсак бул да легендарлуу ырчы да Легендарлы ырчылар демек бул эл булар турмушта емес бі, біз эмеспи биз билбейбиз бирок өзінің өзүнүн көкүрөгүндөгү нерсени ушулардын деген ырларына батырғанда асанғайға асанкайга неме боорундае неме жок жылан байкуш кантти экен могу суықта, тиги кулан байкуш кантти деп эле жан жаратылышка кейий берип тиги неме ушул ырдаган да нәрселер бар мындан кейін легендарлы ырчылардан кейін, бізде заманачыл заманист акындар деген бар заманист ақындар. Бұлар деген 19 тогузунчу жылдын ақындар акындар калыгул арстанбек молдо кылыч э ә? ушул сыяктуу ә, Ақыр заман тар заман қа, қал заман деп чыгармаларды жаратышкан алар деген могу орустардын кыргыз жергесине келишин акыр заман қатар түшүнүшкөн э Ақыр заман катары түшүнүшкөн ә? түш Біз деген өзүбүздүн деген жерибизден айрылабызбы нарқ насилибизден айрылабызбы башқа келген ә? башка жактан келген эл бизге эмнелерди көргөзөт деп анан алдыга неме кылышкан пайгамбарлык кылышкан мисалы калыгул немеси этеги жок жеңи жок көйнөк чыгат деп э анан атасынан баласы кыйын чыгат тиги такыясын колго алып кыз жигитти кубалар деп те канча бир кылым эки кылым кийинки немелерге заманга кандайдыр бир неме берет да прогноз берет да мындайча айткандачы ушул нерселер бар анан бул калыгулдун арстанбектин молдо ырларында дагы канчасы өзүнүкү канчасы дагы эле элдин импровизациясы элдин деген ойлорунун кошулуп кеткени бул дагы неме да изилдей турган неме биз үчүн али жандырмага белгисиз табышмактуу нерселер да біз ічін, белгіс, анан биз элдик озеки чыгармачылыкта эпостор бар жомоктор бар макал лакап кошок а тургай акындар поэзиясынын үлгүлөрү жана башкалар ушул нерселердин баарында кыргыздын дүйнө таанымы чагылдырылып жүрүп отурган деги эле кыргыздар төрөлгөндө ыр менен жана бешик ыры дайыма ырдалат э киши өлгөндө кайра кошок менен узатышат э кыргыздын төрөлгөндөн өлгөнгө чейинки баардык учурунда ырлар коштойт адабият коштойт биз адабияттан чет боло албайбыз аны кыйгап өтө албайбыз эч кимибиз деген чыңгыз айтматовду окубай кое албайбыз алыкулдун азыр сурасам деген жоқ дегенде төрт сабырын айтып бере аласыңар бул адабият деген биз менен деген дайыма жашай турган нәрсе. а биздин эл болсо өзгөчө эл жанагындай да абдан системалы ойлонгон ырааттуу ойлонгон анан элдик ә, озеки чыгармачылыктан азык алып анан кийин 24 жылдан баштап деп шарттуу түрдө белгилейбиз кыргыздын туңгуч кезти эркин тоо гезди жарык көргөндө баштап кыргыз прооналдык адабияты башталган деп ал ба, ұзақ сөз уже бір қылым болды дерлік мына эки жылдан кийин қылым болады профессионалдық профессионалдык адабият башталганы а ага чейин канча кылымдар бою биз ушундай еме менен жашадык силерге рахмат көңүл бурганыңарга